Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Kia K5 Акула Морда такси автоунаабызды тартып көргөзөбүз жана ушул автоунаа сатылат. Кызыккандар байланышка чыксаңыздар болот. Машинабыз азыркы күндө бар жана сатылат. Так, бисмилля дегенде эле муну акчасынан баштайлы. Кореядагы баасы, достор, 5800 доллар. 5800 долларга ушундай сонун K5 серебристый автоунаабызды алсаңыздар болот. 2600гө 15-20 күндө жеткирип беребиз Кыргызстанга жана 1800гө растаможка кыласыздар, 500 долларга номер сымыр оформление кылып айдап жүрсөңүздөр болот. Эсептеп көрүңүздөр, канчага түшөт. Так, машинабыз ушундай, көздөрү бар ылдый жакта жана бул жакта жанат, акула көздөрдү караңыздар. Бул Бишкекте өтө популярдуу болуп аткан машиналардын бири, түсү дагы жакшы. Машинабыз 2018ге, 19-жылкы, 18, 9-ай документти. Так, могул жерде наклейкалар бар эле, аны алып салдык, сыйрып калды. Могу клейлери жармашат. Бул жерди бир сыйра жууп тазалап коесуздар, а могуну сыйрып саласыздар. Арт жактан болсо бир эки ушул экөөнү алып салсаңыздар болду, номери эми чечилет. Так, ушундай, достор. Могул жери кирип калган, кичине болуп билинбей, ушул жерде чыгарып коюшуңуздар керек. Без краска чыгарып койсоңуздар, сонун болуп калат. Жана арт жактан, достор, бир деталь замена, ушул арткы крыло алмашкан, өтө сонун кылып алмаштырыптыр. Мындай келип алмашып, бул жактан мындайынан алмашып, ушул жерге чейин келип, ушул жерден уланыптыр да, мындай алынып, ушул жагы алмашыптыр. Өтө сонун жасаптыр, сөз жок. Корейлер мындай жасай албайт болчу. Караңыздар, сонун кылып жасап коюптур. Оригинал өзүнүкү мындай болот, ал болсо алмашкан. Ушундай, ушунча болду, баарын көрсөтүп коелу. Бирок могу казан жак, бул жактар таза, запаска ключ мүлүч баардыгы бар, стоп знак. Ошол бул буралып калган казан, могу крыло алмашкан да, ушул чечилген да, буралып калган. Краскасы болсо, достор, бир эле ушул деталда краска бар. Арткы крыло заводской краскада, краска жок, таза. Болгону могул жерде эки алакандай жеринде шпаклевкасы бар, калганы таза келген. Дагы могул жерден бир аз шпаклевка болуп, краска болгон. Ушул жер уланган ушул жерден, ошол себептен краска. Анан бул жакта краска. Машинабыз мотор, коробкасы жакшы, жүрүм турум 350 000 оригинал пробегте, 2018. Орундуктар жөнөкөй эле. Могул жакта ушундай сызык болуп калган, муну эске алып коесуздар. Я бисмилля деп отурганда электропакет. Бул жакта руль жакшы, рульдар чехолу менен экен. 350 000 оригинал пробегте. Тешикчелери бир, эки, үч, төрт, беш, алты жана жети, ушундай жети тешикчеси бар экен. Ушуну эске алып коесуздар, тешикчелери. Кааласаңыздар, могул жака монитор койдуруп койсок болот. Бул жактан баасын такташ керек, канча болот. Анан бул жактан кармашка салып койсоңуздар болот, эгер кааласаңыздар. Кармашкасын ичине салып коебуз, Кыргызстанга баргандан кийин алмаштырып аласыздар. Подогревтери жок, тилекке каршы. Ушундай базовый комплектацияда машинабыз сонун, эч кандай булкпайт, теппейт, достор. Могул жерде канчада баратканы чыгат экен, 9, 10, 8 деп. Ушинтип тормоздар учат, достор. Кызыккандар байланышка чыгыңыздар, азыркы күндө ушул автоунаабыз бар. Ошол, достор, текшерген видеолору, сүрөттөрү бар. Whatsappтан жазсаңыздар, сиздерге жиберебиз. Текшерип, жаккан болсо, алсаңыздар болот. Кыргызстанга тез арада жеткирип беребиз. Ушундай, баарыңыздарга. Ден соолук жана ийгилик, мекендештер! Жазыңыздар. Салам алейкум. Караңгыда келем, карап сени билем. Кайсыл жерден кирем, кантип эми кетем? Таң атканда барам, таарынбастан карайм. Таарынбагын, жаным, талантымды арнайм. Таарынбагын, жаным, токтоп тургун дайым. Тике карап сага талантымды арнайм.